урматтуу депутаттар, мына бүгүнкү күнү президент тарабынан ошол УКМКнын жетекчиси Камчыбек Кыдыршаев Ташиев тарабынан коррупцияга аёосуз күрөш болуп атат. Бардыгыңыздар көрүп атасыздар. Ошол буга чейин коррупция кылып элдин ырыскысын, элдин баягы байлыгын жеп келген Райым Миллион, Райым Матраимов деп арабыздан дагы табакташ болгон, жанында жандап жүргөн деген канча деген 2-3 депутатыбыз кетти, дагы кетиребиз деп аракеттерин кылып атат. Өкмөттө иштеген министрден баштап кетирип атышат. Бирок бүгүнкү күнү ошолордун арасында ата албай унутулуп калган ошол Райым Матраимовду саясий аренага алып келип партия түзүп берген кишилерибиз биздин кыргыз мамлекетинин төрүндө мамлекеттин эсебинен жашап мамлекеттин машинасын минип мамлекеттин акчасын алып жүрөт. Ал ким? Ал Сооронбай Жээнбеков. Ага чейин мына Сооронбай Жээнбеков президент болгонго чейин губернатор болду, премьер болду, ошол кишилерди колдоп келаткан ага чейинки президентибиз Алмазбек Атамбаев, анын жанында Икрам Илмиянов деген адамдар болуп ошол кишини колдоп, коштоп жетекчилик кызматка чейин алып келип, бүгүнкү күнү эч кандай жоопко тартылбайт. Ушу жерде мына Сооронбай Жээнбеков саясий аренага алып келип, партия түзүп берип, канча деген жаштарыбыз кылкылдап көчөдө митингде турганда бир дагы сөз айтып, көзү көр же кулагы дүлөйчө ушу жерде отуруп бийлигинен ажырады. Бардыгыңыздар билесиздер аны. Анан эми бүгүнкү күнү экс-президент болуп төрүбүздө ошол кыргыз мамлекетинин резиденциясында отурганына мамлекет дагы кызыктар болуш керек. Элибиздин бардыгы кызыктар. Эми баягы президентибиз Садыр Нуркожоевич айтат, ошол кийинки эмеге жаман эме болбосун, ошону экс-президент кылып калтырдык деп айтып келет. Жок, андай болбош керек. Коррупция менен аёосуз күрөшүп атабы, ар бир адам жооп бериш керек. Мына ошол эле Сооронбай Жээнбеков президент болуп турганда ушул жерде Алмамбет Салиев деген болгон. Билесиздер барыңыздар. Ошол бир эле баягы правоохранительный органды курирует этпей, соттук иштерге дагы мыйзамдуу иштерди мыйзамсыз кылып, мыйзамсыз ишти мыйзамдуу кылып, иштин баарын соттук иштерге дагы киришип чечип келген. Алар эмнеге жооп бербейт? Икрамжан Илмиянов, ошол Атамбаевдин шопуру эмнеге жооп бербейт? Бүгүнкү күнү көрбөй атса, мен ошону айтып коеюн, унутуп калса деп айтып атам. Урматтуу бир туугандар, депутаттар. Эми Сооронбай Шарыповичтин экс президенттигин алуу боюнча мен ушул жерге депутат болуп келгенде эле көтөргөм. Биз мен ошогон бүт эмелердин баарын даярдагам. Мына тестти реконструкциялоо боюнча 386 миллион долларды Сапар Исаков, ошол Алмаз Шаршенович Атамбаев болуп жеп атканда ал киши дагы ушул жерде вице-премьер, премьер болуп келген. Андан кийин 19-жылы тесттин жарылуусу болгондо билесиздер. Ага чейин ошол Сооронбай Шарипович дайындыкты көрүп тестти билесиздер. Жаздан баштап даярдык көрүп кышкыга камын көрөт. Ошондо премьер болуп отурган. Анда да жооп берген жок. Ошол иштердин бардыгын кошуп мына 19-жылы пандемия учурунда мамлекетибизге жардам деп дүйнө жүзүнөн келген 600 миллион долларды ошону дары дармекке сарптабай бөлөк жака жумшабайып канча деген ошол кыргыз жарандары, өзүбүздүн бир туугандар элдерибиз каза болду. Билесиздер бардыгыңыздар. Бүгүнкү күнү ошол Сооронбай Шарыповичтин экс президенттигин алганга мен ошол мына 5 парактан сунушум бар. Ошо комиссия түзүп сиздерден дагы ар бир фракциядан кошуп берсеңиздер, ошогон
bir çeçim kabul alıp ex-prezidentin alganga, hurmatlı deputatlar. Emi köptögön mına mamleketibizde azır jakşı işterdi kılıp oşol korrupsiya menen ayoosuz güröşüp büdjetibizdi kötörüp mamleketibizdi önükkön mamleketterge koşom dep eki adam çoŋ güç hareketin jumşap atat. Oşogon mına biz dagı ar bir mıyzamdarına o, ratifikasyasına o, koldoo körgözüp, jardamıbızdı berip, oşol mamleketibiz önü ösüp, mamleketibizde kiyinki bizdin baldarıbız, gelecek muunubuz jarkıragan mamlekette jaşasın degen çoŋ hareketti kılıp atabız, oşol mıyzamdarıbızdı jazıp atabız, urmattuu deputattar. Sizlerden çoŋ suranıç, oşol lider fraksiyalarga bugün çıkıp, oşol komissiyaga kimderdi koşosuzdar, oşonu familiya atı jönünü aytıp koysoŋuzdar, jakşı bolat ele. Rahmat sizlerge.